Кыргызстан улуттук электр тармагы электр станциялары иштеп чыккан электр энергиясын жогорку чыңалуудагы тармактар аркылуу бөлүштүрүүчү компанияларга жана ири өнөр жай керектөөчүлөрүнө жеткирет. Реалдуу убакыт режиминде республиканын баардык энергетикалык тутумун башкарат. Чектеш мамлекеттерге электр энергиясынын мамлекеттер аралык транзитин жүргүзөт. Компаниянын балансына жогорку чыңалуудагы электр тармактары кирет. Алар жалпы узундугу 7578 километр жогорку чыңалуудагы электр берүү жубалгылары, 197 көмөк чордондор. Кыргызстандын ар бир аймагында жайгашкан жети филиалы бар. Чүй жогорку чыңалуудагы электр тармактар ишканасы, Талас жогорку чыңалуудагы электр тармактар ишканасы, Нарын жогорку чыңалуудагы электр тармактар ишканасы, Ысык Көл жогорку чыңалуудагы электр тармактар ишканасы, Ош жогорку чыңалуудагы электр тармактар ишканасы, Жалал Абад жогорку чыңалуудагы электр тармактар ишканасы жана окуу борбору. Компаниянын ири энергетикалык долбоорлору: Каса 1000. Бул долбоордо төрт өлкө: Кыргызстан, Тажикстан, Афганистан жана Пакистан катышат. Долбоордун заманбап жана натыйжалуу тутуму Борбордук жана Түштүк Азия регионалдык электр энергия рыногун калыптандырууга жардам берет, энергетикалык коопсуздукту жана коңшу республикалардан көз карандысыздыкты камсыз кылган долбоорлор. Кыргызстандын түштүгүндө аба электр чубалгыларын жаңылоо, Датка Кемин электр берүү чубалгысын жана Кемин көмөк чордонун куруу, Баткен облусунун Лейлек районундагы Арка массивинин электр энергиясы менен камсыздалышын жакшыртуу, электр энергиясы менен камсыздоону жакшыртууга багытталган долбоорлор, энергетика тармагын өнүктүрүү, Бишкек жана Ош шаарларынын электр энергиясы менен жабдылышын жакшыртуу, Бишкек шаарынын жаңы конуштарынын электр энергиясы менен камсыз кылуу. Компаниянын негизги потенциалы бул кадрлар. Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун энергетиктерин жогорку тобокелдиктеги шартта иштешет. Электр энергиясын жеткирүүдө сапатын, коопсуздугун жана ишенимдүүлүгүн камсыздашып, күнүмдүк эмгеги менен ар бир кыргызстандыктын үйүнө ыңгайлуулукту, жарыкты жана жылуулукту жаратышат.